Соңку суткада коронавирустан каза болгон учур катталбаганы менен жайылуусу токтой элек. Бир күн ичинде дагы 71 киши вирус жуктуруп алган. Жаңы катталган учурлардын көбү Баткен облусунда. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 19 түзүп, Бишкек шаарында 2 учур катталды. Ош шаарында учурлар катталган жок. Чүй облусунда 2 учур, Ош облусунда учурлар катталган жок. Талас облусунда 2, Нарын облусунда жана Ысык Көл облусунда учурлар катталган жок. Жалабат облусунда 2 учур жана Баткен облусунда 11 учур катталды. Жалпысынан COVID-19 жуктургандардын саны бүгүнкү күнгө карата 44684 жетти. Анын ичинен 40487 бейтап ооруну жеңди. Учурда ооруканаларда 532 адам бар. Ал эми 2260 киши медициналык жардамды үйдөн алып жатат. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 124, Ош шаарында 10, Чүй облусунда 35, Ош облусунда 71, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 12, Ысык Көл облусунда 73, Жалабат облусунда 100 жана Баткен облусунда 88 бейтап. Коронавирусту дарылоо боюнча 3-чү протоколдо 56 дары-дармек бар болсо, жаңы протоколдо анын тизмеси 80 жетип, пневмониянын коду бекитилди жана атайын алгоритмдер иштелип чыкты. Коронавирустук инфекция жана кошумча өнөкөт оорулары бар болгон адамдар үчүн жана ошондой эле балдар ооруп калса кандай дарылаш керек, анан кош бойлуу аялдар жана жаңы төрөгөн аялдар үчүн. Ооруну оздуктоо үчүн күрөшүп жаткан ак халатчандар арасында вирусту жугузуп алгандар азайып, сакайып чыккандар көбөйүдө. Ага ылайык дарыгерлердин эмгеги бааланып, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду медиктерге август айындагы эмгеги үчүн 269 миллион сом кошумча маяна бөлдү. Аталган сумма 15785 медикке берилет. Ооруканалардан айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 1 болду жана үй карантинден 18 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Саламаттык сактоо министрлиги коомдук тамактануучу жайларга карата талаптарды жеңилдетүүнү сунуш кылды. Мекеме коомдук талкууга койгон өкмөт токтомуна ылайык бир учурда 100 кишини тейлей алчу тамактануу жайларынын иштөөсүнө жана имарат сыртында спорттук иш-чараларды өткөрүүгө уруксат берүү каралууда. Азыр оорунун көрсөткүчтөрү төмөн болгону менен вирус мизин кайтара элек. Ошондуктан эпидемиологиялык коопсуздук жөнүндө унутпоо зарыл экендигин адистер эскертишет. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.